Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар! Өзгөндө, Шоро Башатта жүрөбүз. Чыгарылышта сиздерге энчи тайларды көрсөтөт экенбиз, туугандар. Бул тайлардын ээси Райым, дайыма чыгып жүрөт. Жакшы аттарды арзан арзан коюп, жакшы мындай соода кылып жүрөт, туугандар. Бул тайлардын маалыматтарын алабыз Райымдан. Райым, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, Райым? Дыйкан кандай, жакшыбы? Өзүң? Ден соолук кандай? Зор. Энчи тайларың эфирде экен да бүгүн, а? Тайлар эфирде. Кандай тайлар азыр чыгат? Жаштары кандай чыгат? Азыр баарын айтабыз, а? Жаза кунандар. 2 жаш. Мына наркысынан баштай береличи, мыналарды берип тур. Үчөө тең 1 жашта эле окшойт, а? Жок, 1 жашта. Мына алып туруңлар. Достор, эми мына биринчи номердегиден баштай берели. Тең баардыгы, а? Тең, тең. Кандай аттын балдары? Жакшы аттын балдары, ака. Энчи. Энчи. Онда толук жашы кунан болот. Кунан болот. Кайсы айларга туулган булар? Майда туулган, ака. Майда туулгандар. Ошондо 2021 майда туулгандар да, а? 2021. Кандай ат? Энеси кандай эле? Атасы кандай? Кара ат, ака. Атасы кара ат. Кара. Үчөөнүкү теңби? Ооба. Энесичи? Энеси торубе, ака. Энеси торубе. Бир тишин көргөзүп койчу. Мына, достор, бойлору канча чыгат, Райым? Эми боюн өлчөбөдүм, ака. Өлчөбөдүңөр. Минги эмес, а? Жок, аз болот. Азы. О, мына тайлар кандай? Алар былтыркы тайлар, ака. А, ушул эле немелери? Ооба. Она карасыныкын көрсөтөйүнчү, а? Карасын көрсөткүн. Мына, туугандар, ден соолугу жакшы. Солугу жакшы, ака. Ден соолугу жакшы. Камалып турган, ака, чылада. Чылада эле кармалып туруптур, а? Ооба. Эми мулардын тараганга деле болбоду. Тараганга деле болбоду, ака. Кара кашка. Баасы базар баасында эле болобу? Базар баасында эле, ака. Акча керек. Акча керек. Болсо терек жыгылат дегендей эле. Керек болсо терек жыгылат, туура айтасың. Бирок атасы курч беле? Атасы курчат эле, ака. Курчат беле? Бунун баасы канча коебуз? 90 000 дедим, ака. 90 миң. Мына, туугандар, бул биринчи номер. Үч тай чыгат. Бул биринчиси болду. Кийинкисин. Сарыны берчи. Сарыны бер. Жерден. Мына, достор, экинчи номердеги жерде кашка. Ушул тайдын мүнөздөмөсүн айталы. Ошондо аталары бир болуп калат да? Ооба. Үчөөнүн тең. Үчөөнүн тең атасы бир. Энелери башка башка. Энеси башка. Энелери деле кыргыз жылкы. Кыргыз, өзүбүздүн жылкы. Атасы бою канча? Атасыныкы 1,60 болчу. Орто бойлуу, а? Орто бойлуу. Улактын аты. Ооба. Мына, достор, жерде кашка туяктары. Баасы кандай коюлуп атат, туугандар? Комментарий жазасыздар. Быйыл байлап койсоңуздар, кийинки жылы уже тарбиялап минип, а? Ооба, быйыл минсе болот эми, жазда үйрөтүп. Жазда үйрөтүп минсе болот да. Энчиге кандай, жакшыбы? Энчи бап тайлар да, ака. Энчи бап тайлар. Мына, туугандар, дыйкандын тайлары. Тишин көргөзөбү бул? Бул деле көргөзүшпөсө керек же. Көргөзбөсө керек. Бир ачып кой. Болду, болду. Жазга кунан. Бунун баасы кандай? Бунуку деле ошондой эле, Замир ака. 90 миң, а? 90 миң. Бирок жакшы эле кемитесиңби? Кеми бар эми, сурайт да, ака. Сурайт, а? Болду. Мына, достор, сураңыздар. 90 миң сом, бул экинчи номердеги жерде. Туяктарында айып жок, а? Эч тыртык тыртыгы жок. Болду. Мына, достор, буну байлап койгон Райым. Кийинки тайды көрсөтөбүз. Байлай бер. Мына, туугандар, үчүнчү номер, бул тайлардын эң мындай жоон жолпусу окшойт, а? Ооба, ака. Курсакты караңыздар, курсактын чоңдугу. Казыктары. Башынын Ака. чоңдугу. Бунуку казыгы эмесе 4 буту порсинка, ака, бунуку. Порсинка. Өтө жоон экен, а? Өтө жоон. Жоон экен. Казыктары. Келлеси бир дүнүйө өзү. Келлеси бир дүнүйө. Бул дагы жоошпу? Жоош, ака. Курстугу курчпу? Курч. Бунун кайманаты барбы? Кайманат эми алган адам коюп алат, ака. Жана бир кайманаттарды айтып атат элең. Ушундай ушундай коем депчи. Немеби? Феррари деп атабы эле? Феррари. Феррари. Мына. Феррари болду, эми Феррари болдон калсын. Кара, эч жерде агы жок экен, а? Эч жерде агы жок. Жегендери жакшыбы тайлардын? Зор, ака. Чөп жөлө турат. А, Беде жок. чөп деле турат. Кара чөп деле. Турат. Кара чоң. Жем бербейсиң? Жем жебейт. Жем жебейт. Ошо тайлап турган жерде эле турат, камалып качат. Ол былтыр, быйылкылар экен да. Ооба. Мына, достор, кана, бир нары бери бастырып койчу. Наракка, наракка. Мына, достор, көрүңүздөр, туяктардын тазалыгы, баардыгы. Мына, оптом баада дүң алсаңыздар дагы, Райым жакшы эле кылып, дыйканчылык кылып берет баасын, а, Райым, а? Ооба. Бунун баасы деле ошондойбу? Мунун баасы деле ошондой. 90. 90. 90 000 сом кеми бар, туугандар, сураңыздар. Андыктан алдыда Райымдын номери жазылды. Ана арка алдын бир көрсөтүп коеюн. Аркасы да күчтүү экен. Эми бир жакшы багууга келтирип, тарбияны берип койсо, достор, кудай кааласа, жакшы ат боло турган тайлар. Бияка 90 000 сом кеми бар, сураңыздар. Соодаңа береке болсун, Райым. Тайларың жакшы тайлар экен. Энчи бап. Энчи бап экен да.